Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 12 ноябрь 2024-жыл. Жалпак Ташта Ири Суу жайлоосунун Дарбаза Бел деген жеринен мына ушул бышты жок болуп жатат. Акыркы жолу майдын 23үндө көргөнбүз дейт, ошол бойдон жок дейт, туугандар. Көрүңүздөр, мына ушул кунан быштынын ээндерин айталы. Эки кулагынын артынан оймо ээни бар экен. Анан жалдап койгон элем дейт ошол маалда. Анан мына мурдунан, эки мурдунун ортосунда агы көрүнүп турат, кашка болуп, ошол кашкасы бар дейт. Артыңкы буту дагы ак экен, туягынан өйдөсү агыраак, агыш жери бар дейт. Эгер ушул бышты көргөн билгендер болсо, жылкыңыздарга кошулуп кеткен болсо, короңузга кирип кеткен болсо, экрандагы WhatsApp связь номерине байлансаңыздар, сүйүнчүсү бар, туугандар. 20 000 сом сүйүнчүсү бар дейт. Жок жаман, издеген жаман. Андыктан ушул видеону дагы колдоо иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Группаларга, Кызыл Суу, Тасма, Калматай, ушул группаларга дагы жөнөтүп койсоңуздар болот. Сураныч, ушул видеону таратып коюңуздар, ээси таап алсын. Жок жаман, издеген жаман. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.